Бул дагы белгилүү киши. Ешен Кушал Покоттун кылганын ал жасаган Дузотко жүрөгүн тосуп. Мен экини алам азыр. Жок, экини алам. Экини алам. Кыргызстанда 7-8 ноябрь тарыхчана ата-бабалардын эскери күнү катары белгиленет. Анда кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн түптөлүшүндөгү мааниси зор болгон 3 тарыхый окуяга басым жасалган. Бул күндөрү 1916-жылдагы окуя, 1917-жылдагы Октябрь революциясы жана репрессияга кабылган кыргыздын чыган уулдары эскерилет. Ага утурлай факт кежи Кыргызстандын тарыхында эс калтырган инсандар жөнүндө эл өкүлдөрүнөн сурамжылоо жүргүздү. Ишеналы Арабаев биздин көрүнүктүү окумуштуу болгон, тилчи болгон, кыргыз тилине, кыргыз адабиятына зор салым кошкон, биздин сыймыктана турган адамдарыбыздын бири болгон. Ой, өтө белгилүү киши да. Ишеналы Арабаевдин эми бизде алфавитти чыгарган. Ишеналы Арабаев бул белгилүү жазуучу болгон. Ишкер болгон, ишкер эмес, жазуучу болуп, андан кийин бул өзү ушул эмгеги сиңип, Кыргызстанга андан кийин Арабаев атындагы университет берилген да аты. Ишеналы Арабаев кыргыздын белгилүү инсаны болгон. Ишеналы Арабаев атындагы бүгүнкү күндө жогорку окуу жайы бар. Ошол жерде окуп аткан студенттер бар. Бул тарыхый инсан. Бул Ишеналы Арабаев азыр биздин атындагы университет, педагогика университет турат. Ошон үчүн бул биздин атактуу аталардан болгон. Эми мен азыр мындай адашып калайын деп коркунучтуу болуп атат. Ошон үчүн бул биздин атактуу агайлардан болгон деп айтсак болот да. Касым Тыныстанов дагы бир топ эле салымдарды кошкон, ал дагы алфавитти дагы түзгөн, сөздүктөрдү дагы түзгөн. Касым Тыныстанов деле ошол биздин тарыхтын кыргыз мамлекеттүүлүгүн негиздегенде ошондо да өзүнүн салымын кошкон. Ал дагы тил деген, ал дагы ушул жазуучу катары, илимий кызматкер катары билимдүү бизден дагы аксакалдарыбыздын бири болгон. Касым Тыныстанов эми аны Касым Тыныстанов бүттөм дейт. Касым Тыныстановдун кылган эмгеги эл арасында абдан чоң ролду ойнойт дагы. Касым Тыныстановдун атын көп жерлерге коюлуп, иши жакшы иштер менен белгиленип жүрөт. Касым Тыныстанов биздин мындай айткандай биринчи кыргыз тилибизди биздин элибизге тараткан кишилердин бири болгон. Негиздөөчү. Касым Тыныстанов да биздин кыргыздын мыкты уулдарынан болгон. Касым Тыныстанов бүгүнкү күндө биздин улуттук валютада, Касым Тыныстанов биздин ошол жаштар өрнөк боло турган ул инсандардан болгон. Эми Чолпонмар Төлөбердиев ал эми албетте бул баатыр. Чолпонмар Төлөбердиев мынтип айтканда СССРдин баатыры десем туура болот, себеби ошол улуу ата мекен согушта өзүнүн баатырдын көргөзгөн. Бул дагы белгилүү киши. Кандай жерде көргөзгөн? Чолпонбай Төлөбердиев эми так, азыр менде, по-моему, я сейчас перепутаю. Чолпонбай Төлөбердиев биздин атабыз, өзүн биз үчүн согушка чыгып, биз үчүн биздин элибиздин жаркын жашоо үчүн өзүнүн өмүрүн берген. Эми азыр баягы Россияда анын эрдигин анча мынча талаш болуп атпайбы? Чолпонбай Төлөбердиев зотко чыдаган, башка инсан чыдаган өзүн деп кичине талаш болуп атат. Бирок биз
аны биз баалайбыз. Чолпонбай Төлөбердиев биздин улуу ата мекендеги СССРдин герою болгон. Бул жанагы зотко төшүн тосуп, өзүнүн баягы жокейлерди, биздин жокейлерди сактап калган. Герой кыргыз эл баатыры, Чолпон Атилетовдун кылган баатырдыгын бүт дүйнөсү билет. Согуш убагында көптөгөн бир жакшы ийгиликтерди кылып, кийинки муундарга бир чоң таалим калтырып кеткен да, геройлук өзүнүн милдети менен. Дүйшөн Шопоков 28 панфиловчулардын бири. Волоколамский шосседе Москвага көкүрөгүн тосуп тургандардын бири. Ал Панфилов дивизиясынын составында болгон. Панфилов дивизиясы Кыргызстанда, Казакстанда формирование болгон. Иван Васильевич Панфилов деген генерал ошол дивизияны башкарган. Дүйшөнкул Шопоков бул дагы ошол согуш мезгилинде өзүнүн өзгөчөлүгүн көргөзгөн мыкты кыргыздын уулдарынан болгон. Дүйшөнкул Шопоков эми Сокулук районунда биздин аталарыбыздан болгон. Бул дагы улуу ата мекен согушта катышып, өзүнүн да элдигин берген, жан берген. Анткени бүгүнкү күндө биз улуу ата мекен согуш эмдиги жылы биз 75 жылын белгилейбиз. Бул эч качан унутпаш керекпиз алардын эрдигин. Анткени бүгүнкү күндө биз ошол алар бизге тартуулап берген мамлекетти, Кыргызстанды андай жакшынакай, илимдүү, билимдүү, инфраструктура жогорку мамлекет жашап атабыз. Эми Дүйшөн Шопоковдо герой болгон. Дүйшөн Шопоковдун кылганын ал жасаган зотко жүрөгүн тосуп. Вот это поворот. Дүйшөн Шопоков. Андан кийин ушул өзүнүн эрдиги менен элосун алып, бүт дүйнөсү Дүйшөн Шопоковду билет. Биринчилер болуп чыккан Дүйшөн Шопоков.